Саламатсыздарбы, урматтуу катталуучулар. Бүгүн сиздерге Telegram тиркемесин көчүрүп алуу жана окуучулар менен кайтарым байланышты жүргүзүү үчүн группа ачууну көрсөтөм. Ал үчүн биз Play Marketке киребиз. Play Marketке кирип, Telegram деп жазабыз. Поискту басып, биринчини тандайбыз. Менде бул тиркеме бар, ошон үчүн открыть деп чыкты. Сиздерге открыттын ордуна установка деп чыгат. Установканы басып, телефонуңуздарга орнотуп аласыздар. Эми бул жерден 3 сызыкчаны басып, сол тараптагы создать группаны басасыздар. Мисалы, сиздерде мектеп окуучуларынын класс комдордун же башка номерлери болот окуучулардын. Ошонун бирөөсүн мисалы тандадым мен. 5-класстар боюнча дейин. Мисалы 5 А класс же Б класс өзүңүз жазып аласыз. Жазгандан кийин ал жердеги баскычты басып, мынакей группа ачылды. Бул өтө сонун тиркеме, колдонсоңуз себеби дегенде, бул канча видео сабактар жөнөтсөңүз дагы окуучунун телефон памятин толтуруп тоскоолдук жаратпайт. Бул тиркеменин ичинде гана кала берет, галереяга түшпөйт. Бул жерде 200 миңге окуучуну кошсоңуз да болот. Эң сонун жери ушул. Эми бул жерде скрипканы басып, мынакей бассаңыздар, галерея чыгат. Файл, галереядан даярдаган сабактарыңыздарды тандап жөнөтсөңүз болот. Файлдан атайын PowerPoint менен жасаган презентацияларыңызды жөнөтсөңүз болот. Эң сонун жерин ал жерде опрос, викторина даярдасаңыз болот. Мисалы, жөн эле мисал келтирейин. Кыргыз тил майрамы качан белгиленет? Деп туруп, бул жердин варианттарын жазасыз. Мисалы 23 октябрь. Дагы кошосуз вариант. Ал үчүн добавить ответ дегенди бассаңыз чыгат. 20 сентябрь. Дагы кошсок вариантты добавить басып 23 сентябрь. Мынакей ушинтип. Эми бул жерден настройкадан сиз режим викторина дегенге бассаңыз, ал жерде көк баскыч болот. Мынакей. Выберите правильный ответ деп жазылып чыкты. Эми бул жерден сиз туура вариантын белгилеп коесуз. Мынакей. Даяр жана бир өтө убакытты талап кылбайт. Эң сонун мынакей. Мисалы, мен ушинтип жөнөтсөңүз, мен бул вариантты белгиледим. Мынакей кызыктуу. Ушинтип викториналарды даярдасаңыз болот. Эгер сиздерге жаккан болсо, подписаться болуп, кийинки видеолорумда биринчилерден болуп көрсөңүз болот. Саламатта калыңыздар.